Молодец. Бүгүн бизге Айбикенин тамак бышырып берип турбайбы, э? Айбике жасаган тамакты жейт экенбиз мына бүгүн атасы. О, мынакей. Айбике унутуп бересиң. Ой, молодец. Муну себиши бир кыйын го мунун, э. О, мынакей. Биздин кичинекей Айбике чоң кыз болуп калган турбайбы. Ана, о, оодарып да койду. Ай, алтыным десе, мынакей. Ана. Атасы сүйүнүп атыр анакей. Ана. Мынакей. Силер билбейт дейсиңер. Мына Айбикеден үйрөнүп алгыла. Карачы. О, катырды, катырды. Айшага караганда бул батыраак оокат кылат окшойт. Мынакей. Айбике 1:30дабы? Ой, эки чыгып кетти. Ана, о, карачы. Бүйтүңдөр. Жаным менин. Ана.